Анаң фасольго гүлөптүр дейсиң комузду. Оралбаган жигиттер негизин орок тандайт дечи эле, алы келбес жигиттер аспап тандайт дечи эле. Эми сен асылың кептин тере көр, аныгың кептин тере көр. Токтогулдук карачың эжекеме тийишпей, мага гана мен тарапкан келе көр. Эми айтарың болсоң ырдачы, угарың болсо тыңдачы. Асылың кептим мен дагы алдыңда бүгүн терейин. Айтарың ой эмнең арзыматканаң, айтып көрчүң, эл алдында кезегиңди берейин. Эй, азыр. Молодец, молодец. Үй жакын күчүктөр үрпөйөт элең үрпөйөт. Акындар чындан ыр себет, таң акындар чындан ыр себет, таң акындар жалаң гүл себет. Эжеме тийишип жатат, сен деп бир айттың го мага бир себеп. Жанагы макал сага бир туура келип турат. Өлөр эчкиң үчүнтүп койчунун таягына сүйкөнөт. Ойлоп карап олтурсам, сиз акындардын бирисиз, асылдардын бирисиз. О күчүктүң айтып ырдайсың, канча километр жатат алыста биздин үйүбүз. Аны дагы карачың оң аңдап туруп билиңиз. Анан асыл асыл кеп тандайт, асыл асыл кеп жандайт деп олтурсам, бүгүн мен сени кайдагың о койдуң айтып ырдайсың. Жакшылап айтчы термени, болбосоң асылсыңбы, эрсиңби, акынсыңбы, шерсиңби? Мына бул жерге болбосо же койлорду айтканы келдиңби? Вали, вали. Карап олтурсам, балдар, арзымат акын мыкты экен. Арзымат деген атты мен илгери дагы укту элем. Арзымат деген арзымат, айтышса дайым айтышат, тартышса дайым тартышат. Айтор арзыматтай адамдардын балкышканын билемин. Токтогулдан арзыматтай акын менен айтышканын билемин. Айтор ырдап турасың, асылың кеттиң тереңдеп, оң арзымат акын деп койсо, ойлоп жатат окшойсуң сен Токтогулдун урпагын токтоп туруп жеген деп. Кене бир жооп керек, кене. Баракелде, баракелде. Айда, айда. Эжекең үчүн сен бүгүн тартасың муң кайгы. Эжекең сени сыйласа, сени менен бирге келип турбайбы? Сен эжекең үчүн турдуң го, эжең сен үчүн эмне турбайбы? Долларлуу сөздүң айтат деп турсам, сөздү майдалап салдың тыйынга. Бүгүн биринчи келип турамын ушерде чында жыйынга. Мен деле байды кеңдин урпагы, сен антип токтогулдукмун деп кыйылба. Мен кече Токтогул менен айтышкам, сен менен айтышып коюшурундаң. Молодец. Баракелде, баракелде. Сен жакшы акын окшойсуң, айткан кепти тыңдаган арзыматтар сенчилеп кече доллардың айтып ырдаган, байлардын сөзүн тыңдаган. Эми сага айтарым: сен арзымат бол, сен арзымат бол башкача, сен арзымат бол таптаза. Сен доллардың айтып ырдабай, элдин муңун ырдагын, соңдуң айтып ырдабай, жолдуң айтып ырдагын, буулардан сакталган ойдуң айтып ырдагын. О, жакшы болот сен үчүн жакшыдан таалим алганың, жакшы бир жолго барганың. Көрүнүп турат, о, арзымат, Токтогулдан эмес, сен арзыматтай акындан акыры үлгү алганың.